мурдагы Жирновский бульвары, азыркы Эркиндик бульварында отурабыз. Биз айтылуу адамдар менен алардын өмүр жолу, өмүр таржымалы тууралуу маектерди алууну баштайбыз. Биздин бул рубрикадагы биринчи маегибиз Айтыш фондусунун негиздөөчүсү, кинорежиссер Садык Шернияз менен болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыз. Садык мырза, сиздин басып өткөн жолуңузду, өмүр таржымалыңызды карасак, сиз ар кандай тармакта, ар кандай кесипте иштеген экенсиз. Бирок ошонун ичинде ошо менин дайыма оюмда чыгармачылык болду, кинорежиссер болсом деген кыялымда бар эле деп айттыңыз эле. Ошол балалык чактагы кайсы кыялдарыңыз орундалды? Кинорежиссер боломун деген бала кезден болгон ушул ой болчу. Мына сиз менен дагы өзүңүз айтып атасыз. Бир кезде бир 15 жылдар мурун жогорку ушул мамлекеттик кызматка жетип, акыйкатчынын орун басары болуп, анан ошол карьера бир жакшы болуп, жаш 35-36 жашта курагымда ошондой карьерага жеттик деп сыймыктанып, андан ары дагы мындай саясий мамлекеттик карьераны уланта берсе болмок. Бирок бир күнү ошол акыйкатчы болуп иштеп жүргөн убакта, акыйкатчынын орун басары болуп иштеп жүргөн убакта бир күнү жумушка келдим. Келсем бир 15-20 киши күтүп отуруптур. Анткени баягы арыз муң менен кайрылган кишилер көп болот акыйкатчы институтуна. Анан аларды бир көрүп, анан кийин кабинетке кирип, кабинет баягы аябагандай жакшы, чоң, кеңешиңиз да бар, жардамчыңыз да бар, айдоочуңуз да бар дегендейчи, баардыгы келишкен кызматта отуруп, анан ошол өзүмдүн отурган орундукту көрүп, креслону көрүп мындай ойго кеттим да, эгерде мен азыр дагы бир 6 ай иштесем бул кызматта, бул кызмат мени тартып алат өзүнө, соруп алат. Анан мен эч убакта кино тартпай калам. Мен бала кездеги кыялым бирөөсү ушул болчу. Мен ошону эч качан орундата албай калам дагы. Анан өмүр бою, өмүр бою тааныштарыма, жолдошторума айтып өтөм. Ой, мен мындай кино тартмакчымын, мен мындай укмуш кылмакчымын да, мен мындай кылмакчымын да деп туруп, өмүр бою мүмкүн мен өзүмдү өзүм жеп кетишим ыктымал болчу да. Ошол кезде 40га чамалап калганбыз. Ошондуктан ошол кызматтан, абройлуу бийик даражалуу кызматтан отказ берип, отставкага кетип, анан Москваганга окуганы жөнөдүм, режиссер болгон. Ошону менен мен бул көрүүчүлөргө дагы айтмакмын да бир нерсени. Эгерде бала кездеги кыялыңыз болсо, өзүңүз аздектеген, жүрөгүңүздө кармаган, ушундай болсом экен деп тилеген кыялыңыз болсо, аны албетте түрдө орундатканга аракет кылыңыз, аткарганга аракет кылыңыз. Болбосо өмүр бою сиз өзүңүздү жеп өтүшүңүз мүмкүн. Өмүр бою. Муну салыштырмалуу кандай десем болот? Мына салыштырмалуу салыштырмалуу эгерде бир жаш жигит бир кызды жактырып калса, анан эгер ал тартынса, өзүнүн оюун, өзүнүн көңүлүн, өзүнүн сезимин айтпай тартынып жүрүп, анан кийин ошол бакытынан кур калган жигиттер да жок эмес да жашоодо. Ошол сыяктуу ал өмүр бою кийин ал ойлоп өтүшү ыктымал да. Эмне үчүн мен айтпадым экен, эмне үчүн мен дебедим экен, эмне үчүн мен өзүмдүн сезимимди билдирбедим экен дегендей бүткүл өмүр жолунда ошол ой аны кыйнап өтүшү мүмкүн. Ошондуктан сиздин эгер кыялыңызда бар болсо, ошол ишти аткарганга аракет кылыш керек. Сиздин ошол чыгармачылыктагы эң чоң жетишкендигиңиз жана Курманжан датка болду го деп ойлойм. Ошо Курманжан датка боюнча мына жакында Казакстандын достук орденин 2-даражадагы алдыңыз. Анан ошол жерде Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин ошол Курманжан датка тууралуу айткандары, ошол орденди сизге тапшыруудагы жылуу сөздөр болду. Ушул жылуу сөздөр андан кийин ушул Курманжан датканы тартуудагы мындай кыйынчылыктарды ошо жууп кетеби, ошол учурда деле Курманжан датканы сизге берилгенде
Айрым кинорежиссерлер айтылатты, ушундай тажрыйбасы жок адамга берилип кетти деп. Андан кийин тарткандан кийин 3,5 жылга узак тартып калды, биз аз тартчубуз дегендер да сөздөр болду да. Сизге ушул Курманжан Даткан тартуудагы ошо жана кыйынчылыктар, негизги кыйынчылыктар кандай болду? Ошону кандай жеңдиңиз? Ошол тууралуу айтып кетсеңиз. Кыйынчылыктар башынан эле башталды бул кинону тартканда. Бул кинону тартарда ошол кино аксакалдары да келип мага айткан: "Садык, бул кинону алба. Бул кинону тартууга мүмкүн эмес. Мына өзүң эле мындай акыл эстүү жигитсиң. Өзүң ойлоп көрчү. Бизде актёрлук состав жок болуп калды. Баягы бир кезде Таттуу Турсунбаева жок, бир кезде Бакен Кыдыкеева жок, Жумадылов жок, Жүмөнкул Чокморов жок. Жок. Эми сен ким менен тартасың бул кино? Биринчиден актёрлук составдан биз тукум курут эле болуп калдык. Бул биринчи оордук. Экинчи оордук, миллион доллар жетпеген акча берилди. Бул акча менен тартууга мүмкүн эмес. Уят болосуң. Үчүнчүдөн, биздин кыргыз фильмде база таптакыр эле жок кайсы. Баягы шаймандардын баары жок, баары эскирген. База жок, материалдык база. Бирок ошого карабай ишенген топ бар болчу мага. Бул жаш киночулар, бул Фаркат Бекмамбетов продюсер катары, Акжол Бекболотов оператор катары, Бакыт Турдубаев сценарист катары ишенген топ. Ошолор ишенимин мен жерге таштагым келген жок. Туура кино башталганда 99% киночулар ишенген жок десем туура эле айтам да. Бирок сиз билесизби, эгерде бир нерсени чындап кааласаңыз, чындап ошого башыңызды канжыгага байлап, башыңызды баталгага коюп, Кудайдан суранып, ошол иш менен гана эч бир башка иштерге алаңдуу болбой, башка иштерге азгырылып кетпей, сатпай, ошол иштин артынан жүрө турган болсоңуз, мен көп учурда шакирттерим айтып коем, Кудай деле бар, а деле карап турат. Кандайдыр бир топ бир нерсени кылам деп чуркап жүрсө, ал деле айтат деп ойлойм. Эй, ушул пенделерге жардам берип коеюн, бир аракетин кылып атат мына, үмүт үзүлбөй, Кудайдан тиленип деп. Ошол сыяктуу бардык ишти аткарса болот. Буга ишеним жана ошол ишенимдүү топ керек. Жана сиздин кажыбас кайратыңыз керек. Эч бир сынбаган, мүдүрүлбөгөн, эгер жыгылып калсаңыз кайта турганга күч керек да. Андай учурлар көп болду. Андай учурлар көп болду. Бирок мен бүгүнкү ошол учурларды азыр эстесем, ал менин өмүрүмө сабак бере тургандай, менин кийинки жолумда мага жөө тургандай, мени көтөрө тургандай чоң тажрыйбанын устундары болуп берди десем жаңылбайм. Ошо бир Маалымат каражаттарында айткан интервьюңузда ошол Курманжан Датканын мен ушул жерин кайра тартсам экен деген ой болгон жок деп айттыңыз. Ошол кайра тартсаңыз оңдобойт белеңиз эч жерин? Дээрлик жок. Жок, себеп дегенде ошол ар бир сиз билесизби, ар бир режиссер жанагы эпизоддор деп коет го, ошого ар керт башы менен жооп берет да. Эмне үчүн бул эпизод болгонун, эмне үчүн актер ушинтип ойногонун, а мен Курманжандын ар бир кадрына келип башым менен жооп бергенге даярмын да. Курманжан Датка фильми эми ачылып келе жатат. Көпчүлүк сынчылар эми түшүнүп жазып атышат. Көптөгөн чет өлкөлүк сынчылар дагы кайта кайта чыгып атат сындары, кайта түшүндүрмөлөрү менен, өзүнүн тапкан табылгалары менен. Курманжан Датка менин оюмча дагы көрүүчүлөрдүн дагы түшүнүктөрүн керен ачат. Кайра кайта көргөндө кайта жаңы табылгаларды көрө тургандай болуп тартылган фильм. Фильмде сиз билесизби, бир алдыңкы план болот да, 70%. Бул баягы эл каалаган, караламан эл каалаган, карапайым эл каалаган, деги эле бүт коомчулук каалаган, бул жанагы жанагындай курч сөздөр, диалогдогу курч кыймылдар, чоң чоң баталдык сценалар боло турган болсо, андан кийинки план болот, экинчи план. Ал жерде ошол актёрдун образын ачып берүүгө кылган далалаттар, жана болгондо бир диалогдогу бир жакшы бир ойлор, андан кийинки дагы андан кийинки план болот. Ал планда мисалы кадр аркылуу бир нерсе бергиңиз келген, ошол убакта мүмкүн түшүнбөйт. Мисалы жанагы Курманжан Датка баласынын жүрөгүн кутучадан алып кетип баратканда, наркы фонду жакшылап карасаңыздар, жарылган жүрөк
турбайбы, жарылган жүрөк кадимки жети өгүздөгү жарылган жүрөк да фон. Ал бекеринен ошол жерге биз уара болуп барып таткан жокпуз да. Бекеринен биз барып ошол болбосо ал кадрды башка жерден деле тартып койсок болот да. Ооба. Ошол ошону ошондой нерселер кийин ачыла баштайт. Кийин эмне үчүн бул кадр мындай коюлган? Эмне үчүн бул мындай болгон деген сыяктуу. Андан кийин дагы 4-чү план болот да. Ал эми ал мындайча айтканда бул миңдеген кишилердин ичинен бир адам гана түшүнө турган пландар болушу мүмкүн да. Ошондой пландар дагы болот. Алар дагы ачылат кийин бара бара. Кийин ал бир убакыт өткөндөн кийин эмне үчүн кадр ушинтип тартылган? Эмне үчүн бул жерде эмне бул буюм эмне үчүн туруу? Бул кандайча болуп мынтип сүйлөп аткан деген сыяктуу дагы ар жакта ачыла турган нерселер көп болот. Курманжан датка фильмден кийин сиз дүйнөлүк жана Азия фестивалын уюштурдуңуз. Андан кийин ошол фестивалдан кийин азыр тапшырып берген экенсиз. Эми фестивалдын уюштуруучусу катары жана ардактуу президенти катары калдым. Бул эми уюштуруу аябагандай көп убакытты жана каражатты талап кылат. Бул эми Бишкек шаарында уюштуруу бир сөз, бирок Лос-Анжелесте бул Бишкек шаарында уюштурган фестивалдан бир 10 эсе бери жагы көп каражат талап кылат. Анын баарын чогултушуңуз керек, анын баары убакыт керек. Анан 5 жыл биз аракетти кылып, мен башында туруп, тастыктап, далилдеп ушундай фестиваль өтөрү болорун жана ошол фестиваль кандайдыр бир кезекте, кайсы бир кезекте Кыргызга дагы чоң пайдасы тиерин аны мен көрүп, билип уюштургам да. Ошол жыйынтыктарды, ошол пайдасын кийин Кыргызстан, кыргыз эли көрө баштайт деген ойдомун. Американын Калвин Сити деген шаарынын ардактуу жараны болгон экенсиз да, ошол фильмдин аркасынан болуп атасызбы? Жок, бул жанагы фестивалды уюштуруу иштери. Бул Лос-Анжелес өзү, Лос-Анжелес өзү Бишкек сыяктуу чоң шаар эмес. Лос-Анжелес өзү майда шаарлардан турат. Беверли Хиллз, Лос-Анжелес, Вест Холливуд, Калвер Сити деген сыяктуучу бир 10 чакты шаарда турат. Паседона. Анан ошол биз Калвер Сити шаарынын территориясында өткөзүп калдык да. Бул чоң Sony Pictures деген чоң, Amazon деген чоң компаниялар турган шаар, аябай бай. Беверли Хиллзден кем калбаган кошуна. Анан ошол фестиваль Эчен деген ошол жердин экономикасын өстүргөнгө таасир берди деп айтты да мэри, шаардын мэри. Себеп дегенде ал фестиваль деп канчалаган аяка актер актрисалар келе баштат, Анжелина Джоли баштаган билесиз. Анан ошолордун келиши жана көрүүчүлөрдүн келиши, алардын келип туруп ошол билет алып кириши ошол кинотеатрга, же болбосо алар чыгып алып туруп анан бүт ошол жердеги ресторандардан оюн зоогун өткөзүп, ар ким өзлөрдүн жолугушуусун өткөзүп, бизда чоң жолугушуулар өткөзүп, ошонун баары экономикага миллиондогон пайдап келди деп айтты мэр. Миллиондогон пайдап келди деди бул фестиваль. Ошон үчүн ардактуу наамын тапшырабыз деп айтышты. Ошол Садык Шеринияз дегенде биз айтыш фондусун, айтыш өнөрүн айтпай кое албайбыз. Ошол кезде ошол айтыш өнөрүн уюштуруп, аны көтөрүүгө сиз каражатты кайдан таптыңыз деле? Буга чейин ошол окуп көрсөк, сиздин үй бүлөңүз деле көп үй бүлөдөн, анан жана чыгармачылыкка баш от менен кирейин деп, бирок ошол үй бүлөдө көп бир тууган болгон үчүн ошо чыгармачылыкты таштап башка тармакка кетет элем деп айтканыңыз бар. Андан кийин өзүңүз үй бүлө курганда дагы ошо каражаттан каржы алып турганыңыз, анан жолдошуңуз дагы ошол бир интервьюда ошол айтканы бар да, ушундай каражаттан каржы алып турганбыз депчи. Анан ошол учурда каражатты кайдан таптыңыз эле? Сиз билесизби, азыр деле мен бай кишилердин арасына кирбейм. Ондогон завод, фабрикалары бар, же болбосо башка бир нерселери бар кишилердин катарына кирбейм. Менин оюмча мындай, берем деген адам ал таба алат. Бергиси келбеген адам, же болбосо өзүн көбүрөөк ойлогон адам дейбизби? Тилекке каршы коом азыркы учурда ушундай болуп кетти, аны моюнга алышыбыз керек. Ал берем деген адам 100 сом тапса, ошонун 20 сомун берейин дейт. 1000 сом тапса 200 сомун берейин дейт. 10000 сом тапса 2000 сомун берейин дейт. Көрдүңүзбү? Берем деген кишиде бул табыла берет. Бул жүрөктүн нерсеси.
Менин өзүм моюмда мындай сары эсеп салып карасам, мен тапкан каражатымдын бир 70%ге жакын пайызын берет экен. Ушундай экен да. Өзүм ошондой болуп алыппын, билбейм. Бул көпчүлүк учурда үй бүлөдө дагы мүмкүн түшүнбөшүктү жаратып келди. Бирок эми баары көнүштү. Бүт баары көнүштү. Мен эми ошентип жашап калыптырмын, мен ушунча кете берем. Мындан ары дагы. Ошон үчүн бөлүп берем деген киши жок, мен бай болом. Мүмкүн айтышы мүмкүн бирөө. Мейли Садык Шениясы азыр бай да, ал деген кааласа берип коет 1 миллион сомду, 2 миллион сомду деп айтышы мүмкүн. Бирок менин өзүмдүн жашоомдо дагы аябай каржалган учурлар болсо дагы, биз ошол айтыш фондуна, башкага, айтыштарга, башка нерселерге дайыма бергендин үстүндө болгонбуз да. Ошондуктан берем десе эгер адам пейилин салса, берем деген, ал ошол берүүн бирок коомду алдыга жылдыра тургандай. Ал бергениң сенин туугандарыңа, жакындарыңа, бир тууганыңа эмес. Биринчи кезекте коомдук жакшы жумуш боло турган жумушка бере алсаң, бирок ошону көрө да алсаң, ошону сен байкай алсаң, ошол жумуш чынында эле бийик экенин сен баамдай ала турган болсоң, анда бул коомду өстүрүүдө чоң жетишкендиктерге алып барат деген ойло. Түкмө акындар, мына улуу түкмөлөр Ашыралы Айталиев, Иштебес Турсуналиев, Тууганбай Абдиев, ушулар анан чыгармачыл адамдар ошол сизге дагы мындай кандайдыр деңгээлде таасирин берди да. Абдан. Себеп дегенде мен бала кезден эле бул эми акындарга болгон, мыкты сөзгө болгон, деги эле чечендикке болгон сүйүү бул кичинекей кезден калыптанат. Бул мүмкүн мен кээде ойлоп коем, мен чоң энемдин колунда өстүм. Анткени ата энебиз баягы Советтер Союзунда ошондой нерсе бар болчу да, командировка алып ар жака жиберчи, көбүнесе түштүккө жиберчи. Ата энебиз ушул Баткен, Андарак, Лейлек, Катыраң, Исфаларда көп жылдар иштеди, көп жылдар, ондогон жылдар иштеди да. Анан мен чоң апам менен өсүп калдым. Анан чоң апам мүмкүн баягы узун кыштын түндөрүндө көптөгөн жомокторду айтып берип, көптөгөн баштан өткөн окуяларды айтып берип, көптөгөн киши кичинекей кенже эпостторду айтып берип, мүмкүн Манастын сюжетин айтып берип, чоң апам ушундай иш билги, абдан сөзмөр киши болгон. Саадат деген мен кызымдын аты Саадат, азыр чоң апамдын атына койгом. Мүмкүн ошол да түрткү берди. Андан кийинки ушул ал кезде билесиз, телевизордо жок, радио. Ошол радиодон Замирбектин ырып улуп калса, Эстебестин, Тууганбайдын, Ашыралынын дей койчу, ошол радионун жанынан кетпей чоң апабыз экөөбүз укчук кызыгып. Анан ошол кезде мен ойлочумун, ушул кишилердин барып бир колун кармай алсам го, ушунда мен кандай бактылуу болмокмун, мен кандай бактылуу пенде болмокмун деген ойдо болчум да. Анан ошол дагы тилегим аткарылып, мен ошол улуу залкарлар менен 15-20 жыл бир жүрдүм. Алардын сөздөрүнө, алардын кептерине, алардын айтып берген икаяларына, алардын субхат аңгемелерине далай күбөдөр болуп, ошол кездер мен үчүн өтө бактылуу. Ошол кездер мен үчүн кандайдыр бир кезеңде сен кайсы бийик адамдар менен жашадың десе, мактана турган болсом эң биринчи ошол үч аксакалдын атын биринчи айтмакмын да. Өзүңүз дагы ошо жамактатты ыр чыгарып түкмөлүккө жакын турбайсызбы? Бул эми ар бир кыргыз жакын, чынында кыргыз. Ар бир кыргыз деги эле сиз болобу, бул бала болобу, деги эле бир төрт сабыры бар ар кимдинчи. Бул баарыбызда бар. Менде да жок эмес бул өнөр. Анан анын үстүнө жанагындай залкарлар менен, жанагынтип акындар менен бир жүрүп, алар менен аралашып жүргөндөн кийин, ооба, алар менен кээде аралашып жамактатып төгүп калмай адатым дагы бар. Эми акындыкка көп нерсе кошо болуш керек. Бул биринчиден жанагындай улуу сөздөрдү ошолго аралаштырып айтуу, жана обонуң дагы болуш керек. Теги каршыма Кудай обондон айтпаптыр, мен такыр үнүм жок. Кээде тамашалап айтып коем акындарга, атаңдын көрү мага Кудай үн бергенде мен силерге көрсөтөт элем айтышты кандай болорун десем, күлүп калышат.
ошо жанагы бала чактагы кыялдар тууралуу айтпадыңыз ба? Анан кийинки дагы бир ошо кыялыңыз бар экен, ошол Манас тууралуу көркөм тасма тартсам деген. Ооба. Ал кыялым бар, ал кыялым бар. Ал боюнча эчендеги кишилер менен сүйлөштүк. Керек болсо президенттер менен дагы сүйлөштүк. Убагында. Бирок каражат деген маселеси аябай катаал экен. Бул биринчиден, экинчи кыйынчылыгы бул тема кыргыздарга өтө ыйык тема. Өтө сакралдуу, кол тийгиз, аянычтуу тема. Мына ошол жактан дагы көп кыйынчылыктар бар. Каражат биресе болсо, жанагындай биресе. Кээде ошол убакта мунайымы бышып калган убакта кандайдыр бир саясий өзгөрүлүштөр болуп, андан дагы кургалып калган убактар болду. Сондуктан бул ой мени менен Кудай кааласа, буйруса, мүмкүн болсо ошол Манас тартылар. Манас тартылыш керек. Манас жөнүндө мисалы манасчылар айтса, жазуучулар китеп кылып жазып атат, пьеса коюлуп атат, опера балет коюлуп атат, эстеликтер коюлуп атат, эми кино эле калды. Кино эле калганын баары бүт жагынан кылып бүттүк да. Анан менин өтүм, тилегим Манас ар бир муунда тартылып туруш керек деген ойдомун. Ар бир муун 20 жыл, 25 жылда ар бир режиссер өзүнүн Манасын, ошол муундун Манасын тартып турса, бул биз Манасты колдоо, Манасты көтөрүү, Манасты популяризация кылууга болгон чоң кадамыбыз жана жетишкендигибиз болмок да. Өзүңүз дагы ошол эпостарга жакын болушуңуз керек. Саясатта болгондо бир жогорку кеңештин бир жыйынында кайсы бир министрге ошондой эпостардан бир үзүндү айтып айткан жерлериңиз бар эле да? Ооба, эсимде. Ооба, эсимде. Анткени мени кейиткени бир кезде баарыбызга түшүнүктүү болгон, баарыбыз билген, керек болсо биз ошо бала кезде окуп жүргөндө билген сөздөрдүн маанисин бүгүнкү жаштар билбей калган дагызы. Бүгүнкү жаштар ал тилди таптакыр түшүнбөй калганызды. Мына бул сабап кайтара айтып берейин сизге ошону. Манаста бул 4-нчү класста, ошол кезде 4-нчү класс бала мен түшүнгөн сап булчу, 4-нчү класстагы бала. Эми ал кандай өзгөрүү болду караңызчы, азыр көп киши муну түшүнбөй калды. Колом соко кол салып, колуна тартып ок алып, кири ичине чалганча коюп Манас кеткени деген дери да. Убагы колом соко кол салып дегенде кадимки эле колом соко кол салып деп кыска, кыска саадактан. Колуна тартып ок алып деп атат. Ок алып, жебени алып. Кириш бул, кирич деген бул жаанын жиби. Кири ичине чалганча коюп Манас кеткени. Жөнөкөй бала кезде шүнчү кушуну. Баарыбыз айтчыбыз бул Манасты. А бүгү ошол кезде жогорку кеңештин жыйынында министрге айтсак, ошол билим берүү министри ошону билбей отурганы, бул биздин тилдин бүгүнкү күндө өтө эле өзгөрүлүп, тилге маани бербей, биз жаңы бир агымга көчүп, мурунку тилди таптакыр унутуп, маанисин түшүнбөй калганыбыз олуттуу көрүнүш экенин баса белгилегим келген да. Сиздин уул кыздарыңыз дагы мына азыркы заманда кыргызчаны көп билбей баратышат. Уул кыздарыңыз ошол кыргыз тилинде окуптур да, ошол кыргызчаны жакшы билишеби алар? Ал проблема көйгөй бизде да бар. Билесизби, мен улуу баламды кыргыз мектепке берем. Андан кийинки баламды кыргыз мектепке берем. Андан кийинки кызымды эми үйдө 4 киши сүйлөп атабыз кыргызча. Эми орусча окуй берсин. Анан кийин үйрөнүп кетет бир туугандарынан, башкасынан деп орус тилге бергем да. Анан аягы келип үйдө баарыбыз орусча сүйлөп калдык да. Көрдүңүзбү? Могу бүгүнкү шаарды бул жанагы маанини билбейт, кыргызча билбейт деп айтканым мен бирөөнүн, башка бирөөнүн көзүн чукугандыгы эмес. Өзүмдүн ошол үй бүлөмдө дагы ошол оорчулук бар да. Бирок аларга албетте талбай айтып келебиз. Айнанайындар, кыргыз тилин билгиле, кыргыз тили уят болот билбесек, кыргыз тилинде сүйлөгүлө деп. Бир жакшысы кыргыз тилин кайсы убакта болбосо да өздөштүрүп кетсе боло турган тил да. Кайсы убакта болбосо өздөштүрүп кетет. Мен ошого гана Кудайга ыраазымын. Балдар, кыздарым ал азыр чала була сүйлөгөн сөздөрүн кийин баары бир кыргыз чөйрөсү кайта өздөштүрүп, аларды өздөштүрүп кетет деген ойдомун. Сиз ошо чыгармачыл адам болгонуңуз менен баары бир саясатка бардыңыз. Ошол саясатта бир
Таасатка бардыңыз, жогорку кеңеште депутат болдуңуз, бир канча чакырылышта президенттикке койдуңуз. Анан ошол учурларда берген интервьюда мындай идея үчүн мен найза көтөрүп чыгам деген айткан жерлериңиз бар да. Анан ошол кезде жана парламенттик башкаруу болуп атканда, азыр ошондой болбой калды. Анан сиз идеяңыз үчүн антип найза көтөрбөй калдыңызбы? Бул саясатчы Садык Шернияздын позициясы болду. Бул дагы саясат. Эми саясатчы эмесмин деп айтсам, азыркы бул саясат мага жат экен да, бирок мен саясатчы эмесмин деп айта турган болсом, бул калп болот. Анткени мен дагы саясатчымын. Бирок мен маданияттын үстөмдүгү болуш керек үчүн жан өрөгөн саясатчымын да. Ошол маданиятты көтөрүп, маданияттын инсандарын эл баалап, коом баалап, ошонун ичинде мамлекет баалашы керек дегендин үстүндө күрөш жүргүзгөн саясатчымын. Андай күрөштү жүргүзүшүбүз керек. Жана ошентип депутат да болгонум, министр да болгонум, президенттикке да атсалышууга койгонум, алай комитеттердин башчысы болгонум, бул үлгү болуш керек кийинки муунга. Сиз ойлоңуз, ойлосоңуз кийинки муун эгер биз маданиятты эле алабыз, саясат менен ишибиз жок деп саясатка аралашпай калса, анда чоң трагедия башталат. Ал трагедия бир эле саясатчыларды камтыбайт, ал трагедия коомду, бүтүндөй биздин республикабызды камтыйт. Бизге кантип Чыңгыз Айтматовдор ошол саясаттын камырын кошо ийлеген, кантип Төлөмү Шокеев, Болот Шамшиев, Доронбек Садырбаевдер саясаттын камырын кошо ийлеп келген чыгаан маданияттын инсандарындай, биз дагы кийинки муунга үлгү көрсөтүшүбүз керек. Аралашкыла, күрөшкүлө. Алар менен силер, ал менен алардын ичинде жүрмөйүнчө билбейсиңер күрөштү. Алардын ичинде жүрүп, алардын кемчилигин көрүп, алар менен күрөшкөндүн жаңы багыттарын, жаңы жолдорун үйрөнүш керек дайыма. Жана бул күрөштү токтотпош керек. Сиз үчүн, сиз ушул ар бир адам мындай эрдик үчүн аракеттенип, эрдик жасаш үчүн аракеттенип келиш керек деп айткансыз да, ушул ар бир адамдын ошол колунан келеби ушул? Бул эми оор сөз да. Мен ошондой болсо деген тилектемин. Бирок ар биринин купуя сыры бар. Мүмкүн бир нерсеге көп жетишпей калган эч бир мындай өзүндө таштап койгон адамзаттан барып дагы сурасак, жакшылап көңүлүн тартып турасак, анын дагы бир ою арманы бар да ичинде. Көрдүңүзбү? Болгон эле биздин өзүбүздүн жашоодогу ошол жашоо күрөшүндөгү болгон биздин кайратыбыздын деңгээли, биздин эмгегибиздин деңгээли, биздин ошол жанагындай кыйынчылыктарда сынбай туруп бергенибиздин өзү жана белгилүү себептеги бир сага болгон турмуштун удулу ыгы келип калганды колдонуу дагы, муну орусча удача деп коет мисалы, ошолордун аралашмасынан келип чыгат да. Бирок ар бир адамдын көксөсү бар эрдик кылам деген. Буну буга чейинки далай окумуштуулар айтып кеткен, муну Фрейд да айтып кеткен, адамдын эң негизи ал көрүнүүсү керек деген нерсе жашайт ар бир адамда. Муну жөн эле мен андай эмесмин деп бирөө айтса, ал калп айткан болот. Ал жөн эле эки жүздүүлүк да, ал калп айтуу. Элдик үчүн жашаш керек, элдик кылам деп жашаш керек. А элдиктин ошол өлчөмү, сиз канчалык элдигиңиз сиздин коомго, элге, мамлекетиңе, ошол ааламга, ошол убакытка, ошол чөлкөмгө таасирин тийгизе алган элдик кээ ошодо. Эгерде ошончолук таасири чоң болсо, демек ошончолук сиз чоң элдик жасап аткан болосуз. Бирок чоң элдиктер кичинекей элдиктерден башталат. Сизди сыпаттаганда ошо айрымдар айтып атат, апенди чалыш киши деп атат, айрымдар мындай көк жал деп атат. Бирок өзүңүз болсо мындай мен жалкоомун, мен уйкучумун деп айтат экенсиз да. Анан ошондой жалкоо, уйкучу болгон адамдар ушундай ийгиликке кантип жетип атат? Сиздин ийгиликтин сыры эмнеде? Эң негизи мен жалкоо эмесмин, мен эмгекчилмин, мен ушундай мыктымын деп айткандардан коркуш керек да. Ал өзүңүздүн кемчилигиңизди жаап жашырып кыйга өтүү жолу ал эч бир адамды өстүрүүгө алып барбайт. Менин толгон токой кемчилигим бар. Ошонун бирөөсү ачыкча мүмкүн мактанып дардандап кетмей кемчилигим бар. Мүмкүн мен бирөөгө кээде корс этип орой сөз менен айтып алмай кемчилигим бар. Ошону билген жакшы.
bilgeniniz, demek al kemçilik menen күрөшүп атканыңыз, özünüz. Eğer siz anı bilbeseniz, anda al sizden sorunuz. А сиздин ошо ийгиликтин сыры эмнеде? Бул эмгек го дейм. Эмгек, сиз билесизби, бир нерсени дагы кымындай эмнесени, нерсени алып чыгыш үчүн сиз эгер де аны мыкты талдап, ар бир жанагындай драматикалык оорчулуктардын эске албай, жөн эле жеңил желпи көз караш менен бир нерсеге алынып, ошол işte көтөрүп жөнөсөңүз, ал сизди оорчулук, кыйынчылык алып келет. Ал жеңил ойлулук деп коёт да аны мындай чыкканда. Ошон үчүн муну өтө талдоо, анализ жүргүзүү ыкмасы. Жана ошол işti баштагандан кийин албетте түрдө жок дегенде 3 жолу сиздин башыңызга кыйынчылык чөт да ошол иш менен жок дегенде. Ошодон сынбай өтө билүү кайрат ушулго дейм. Анан эң негизги адам өзү менен өзү болгонго аракет кылыш керек да. Эмне үчүн биз эле өзгөрүлүп кызматка баргандабы, же бир башка нерсе болгондобу, адам бир өзгөрүлө баштаса, ал ошол адамдын акыл эсинин деңгээлин көрсөткүчү да. Барыбызга жагат мисалы. Күлө турган кезде күлүп, бир нерсе кылгың келсе ошону кылып коюп, муну мүмкүн кээ бирлер апенди чалыш деген ойдо болот да. Бирок жасаш керек аны. Ошондой болгондон кийин ал сиздин кыялыңыз, ал сиздин турпатыңыз, ал сиздин характериңиз. Эмне үчүн сиз башка болгонго аракет кылышыңыз керек? Сиз ошол менен калыңыз. Ошол өзүңүздүн Кудайдан берген бир өзүнчө бир уникалдуу мүмкүн ал кыял. Ошо менен калыш керек. Өзүң менен өзүң калышың керек. Бирок билимге умтулуш керек. Сизди эмне шыктандырат? Сизге эмне дем берет? Мага жумуштун оорчулугу дем берет. Шунчалык оор жумуш болсо, ошону аткарам келет. Аябай кандай оор болуш керек. Бирок ал бир адамзат пендеди көтөрө албай тургандай оор жумуш болуш керек. Ошондой жумушту кылгым келет. Мен дайыма ошондой жумушту издейм. Дайыма. Мен уул балдарыма да айтам. О, бирөө дөңгөчтү көтөрүп атса, 4 киши. Кээ бирөөлөрү бар, жеңил жерин кармайт дейм. Ал ойлойт дейм, билбейт деп. Айелдин баары билет ошол жер жеңил экен. Сен мыкты болсоң, оор жерин көтөр. Ошондо дагы эл билет сен оор жерин көтөрүп атканыңды. Ошон үчүн турмушта элдик кылам деген киши эң оор, эң көтөрүлгүс, эң бир жерде жаткан нерсени алып чыкканга аракет кылыш керек. Мына ошол эсте калат. Ошол сыймыктуу. Өткөндө Роза эже Айтматова бир фактын айтты да, мен ошону биринчи жолу уктум. Саманчынын жолундагы толгонай ошо сиздин чоң аталарыңыздын карындашы болчу деп айтты да. Ана буга чейин ошол 90-жылдары дагы мен уктум эле ошол сиздин бабаңызга, атаңызга ошо токтогул Сибирден келатып ошолдой түшүп конок болгон экен деп. Анан сиз ошол балдарыңызды мындай сиздин укум тукумуңуз өткөн жолду мындай улаш үчүн эмне кыласыз? Балдарыңыз дагы улап кетиши үчүн. Бул балдардын өзүнөн толгонай эжебиз болгону үчүн бул Шернияздын карындашы Ачекейдин улу болгон да. Токтогулдагы биринчи келип ошо кыргыз жерине киргенде биринчи болуп Шернияздын үйүнө токтогону дагы чын. Атыгүл комузун калтырып кеткен, аны бүтүндөй өрөөн билет, айыл билет. А эми балдарга келгенде, билесизби, балдардын жолу өзүнчө. Албетте ата эне катары сиз жакшы жолго үндөгүңүз келет. Албетте сиздин балаңыз мыкты чыкканын каалайсыз, сиз аракет кыласыз. Бирок ал баланын дээринен. Балаңыздын дээри бар болсо, алып кетет. Дээри жок болсо, айла жок. Мүмкүн андан кийинки муун алып кетет. Мүмкүн андан кийинки муунга биздин жолубуз аларга мүмкүн кандайдыр бир үлгү, маяк болуп берет. Будан ашыкча трагедия жасагандын кереги жок. Бирок албетте ата эне катары жүрөгүңүз дайым бүлкүлдөп, сиздин балаңыз кандайдыр бир эрезеге жетип, кандайдыр бир чоң атта болгусу келген чын дилинен каалайсыз. Бирок каалоо гана бул. Калганы алардын колунда, өздөрүнүн колунда. Балдарыңыздын арасынан сиздин жолуңузду жолдогондор барбы? Азырынча жок. Азырынча жок. Бирок кызым бүгүнкү күндө Рим
İskusto Üniversitesi'nde okuyup atat. Oşondan beri oyum var, dilegim var, oyum var. Sürat tartıp, dizayner jaktan, çıkarmaçılık jaktan okuyup atat. Mümkün buyursa, Kuday Talan buyursa, kızımdan dağı bir çıkarmaçılık insanı çıkabı degen oydum. Siz menen şol маектешүү абдан кызыктуу. Биздин убактыбыз аягына чыгып калды. Сизге чоң рахмат айтабыз. Мындан кийин дагы ошо чыгармачылыгыңыз өсүп өркүндөп турсун. Ошол Курманжанды аткадай жана башка буга чейинки эмгегиңиздей дагы эмгек жасай бериңиз. Кайрымдуулук кыла бериңиз. Сизге рахмат. Сизге да рахмат. Ош менен биз Эркиндик бульварындагы маектешүүбүздү аяктадык. Биздин маектешүүбүз Айтыш фондунун негиздөөчүсү, кинорежиссер Садык Шернияз болду. Берүүнү мен Айгүл Бакиева алып бардым. Саламатта калыңыздар.